Орус армиясы Украинанын президенти Владимир Зеленскийдин кичи мекени Кривой Рог шаарына сокку урду. Ошол эле учурда Орусиянын Курчатов шаарында дрон кулап, көп кабаттуу үй жарым жартылай жабыркады. Жалпы өздөрү жооп берсин, жоопкерчиликти алып. Токмоктогу IQ менчик мектебин экстернат жолу менен бүткөн 84 окуучу аттестат ала албай жатат. Билим берүү министрлиги бул мектеп боюнча укук коргоо органдарына кайрылды. Шайлоого катышпай койгон жарандарга 5000 сом айып салуу боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Буга соңку жылдары добуш берүүчүлөрдүн саны азайганы себеп болууда. Саламатсызбы, бүгүн азаттыкта жаңылыктар программасында 14 июлга алынган негизги окуялар тууралуу кеп болот. Алар менен мен Жазгүлгүн Бердиева тааныштырам. Орус армиясы Украинанын президенти Владимир Зеленскийдин кичи мекени Кривой Рог шаарына сокку урду. Бийлик коммуналдык ишканага зыян тийип, административдик имарат талкаланганын билдирди. Ошол эле учурда Орусиянын Курчатов шаарында дрон кулап, көп кабаттуу үй жарым жартылай жабыркады. Ал тапта Кошмо Штаттарынын коргоо министрлиги кассеталык ок дарылар Украинага жеткирилгенин ырастады. Киев согуш башталгандан бери Москва бир нече жолу кассеталык бомба колдонгонун билдирген. Кремль муну такай четке кагууда. Толугураак Прагадан Санжар Эралиевден угалы. Острел! Украиналык жоокерлер өлкө чыгышында орус күчтөр менен айгышкан салгылашууну улантып жатышат. Киевтин маалыматына караганда орусиялык аскерлер фронттун чыгыш тарабынан Купянск, Лиман, Авдеевка жана Маринка багытында чабуулга өтүүдө. Бахмуттагы Курч кырдаал дагы эле сакталууда. Түштүктө Мелитополь жана Бердянск багытында украин күчтөрү алдыга жылып, позицияларын бекемдөөдө. Мы ведь противовы по Биз душмандын күчүнүн бир жерге топтолушуна жол бербөө үчүн алардын позицияларына каршы күрөшүп жатабыз. Бул жерде 2100 метрдей аймакты чалгындап, алардын позицияларын тактадык. Алардын күчүн болушунча талкалоого аракет кылабыз. Бирше значит ворога. Украинанын коргоо министрлигинин билдиришинче, орусиялык күчтөр туруштук берүү үчүн болгон ресурсун пайдаланууда. Бирок украиналыктардын аскердик логистикага урган соккусунан улам мурдагыдай тынымсыз чабуулга өтө албай калды. Известно хочется. Албетте, кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү жасаш үчүн алдыга жылгыбыз келет. Аймактарыбыздан баарын бошотуп алуунун аракетиндебиз. Аракетти ушул дем менен улантсак, контр чабуулдарды дагы да күчөтүү үчүн жакшы болот. Контратаковаты. Ал тапта 14 июлга караган түнү орус аскерлери ирандык Шахет жанкечти дрондору менен Украинанын Кривой Рог шаарына сокку урду. Украин бийликтери коммуналдык ишканага зыян келтирилгенин жана ага тиешелүү административдик имараттын талкалангандыгын билдирүүдө. Днепропетровск облусундагы бул калада украин күчтөрү орус армиясынын 6 дронун абадан жок кылганын аймак жетекчиси Сергей Лысак телеграмга жазды. Украинанын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы билдиргендей, соңку бир суткада Донецк облусунда 30 кагылышуу катталды. Ал эми Орусия 14 июлда Украинанын учкучсуз учактары Курск облусундагы Курчатов шаарына чабуул койгонун маалымдап, дрон калаадагы Курск атомдук электростанциясына жакын жерде уруп түшүрүлгөнүн билдирди. Түнкү чабуул маалында тартылган видеону база Telegram каналы да жарыялады. Бир күн мурун Воронежге да дрондор чабуул коюп, үчөөнүн мизи кайтарылганы айтылган. Согуш маалында бул маалыматтарды көз карандысыз булактардан тактоо мүмкүн эмес. Кошмо Штаттарынын коргоо министрлиги кассеталык ок дарылар Украинага жеткирилгенин ырастады. Пентагондогу штабтардын биргелешкен комитеттеринин өкүлү Дуглас Симс 13 июлда брифингте мындай ок дарынын теңин АКШ, калган бөлүгүн өнөктөштөрү бергенин маалымдады. Өткөн аптада Вашингтон Киевке бериле турган баасы 800 миллион долларлык кезектеги жардамдын алкагында кассеталык ок дары жөнөтөрүн расмий бышыктаган. АКШнын бир катар өнөктөштөрү буга каршы чыккан. Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу, эгер Украинага кассеталык ок дары берилсе, орус армиясы дагы мындай бомбаларды колдоно баштай турганын эскерткен. Украинанын бийлиги Орусия согуш баштагандан бери бир канча жолу кассеталык бомба колдонгонун билдирип келет. Москва болсо дооматты такай четке кагууда. Санжар Эралиев, Бексултан Абубакир уулу, Азаттык.
Эми жергиликтүү кабарлардан. Билим берүү жана илим министрлиги IQ менчик мектеби боюнча укук коргоо органдарына кайрылганын билдирди. Мекеме IQ мектеби тиешелүү лицензия жоктугуна карабастан 84 баланы экстернат жолу менен окутканын, эми аларга аттестат берилбей турганын айтууда. Аларада бүтүрүүчүлөрдүн ата-энелери нааразылыгын билдирип, мектеп менен министрликтин катасынан улам балдар ара жолдо калганын айтып чыгышты. Билим берүүдөгү башаламандык боюнча Айбек Бийбосунов айтып берет. Ошон үчүн орто жолдо ары бери чуркап ачка жүрөбүз. Эртең 2 күн, 3 күн, 4 күндөн бери жүрөбүз. Себебин айтышты. Аттестат алышы арсар болуп калган окуучулардын ата-энелери 2 күндөн бери билим берүү жана илим министрлигин айланчыктап жүрүшөт. Алар бүтүрүүчүлөрдүн документине байланыштуу маселени 2-3 күн мурун эле билишкен. Бизге аттестатты бергиле ич ара келишпеген чечимдерди биздин мектептин жамааты менен министерство өз алдынча чече берсин. Биздин балдар аз 2 күн убакыт калды. Эртең жалпы кабыл алуу башталат 17-сыло күнү. А биздин аттестатыбыз жок. Токмок шаарындагы IQ жеке менчик мектеби экстернат же болбосо 1 жылда 2 классты бүтүрүү системасы менен 84 балага билим берген. Ар биринин контрагы 60-70 миң сом экени айтылууда. Жалпы республикалык тест түрлөрүндө тапшырып, айрымдары жогорку окуу жайга өтүп кеткен. Башында лицензия боюнча эч нерсе айтылган эмес. Кылмыш иши болобу, өздөрү териштирсин, өздөрү бияктан ким уруксат берген, анысын камасын, тегинисин камасын, мунусун камасын, жалпы өздөрү жооп берсин, жоопкерчиликти алып. Бул жерде ата-энелердин, окуучулардын эч кандай күнөөсү жок. Эми мамлекет өзүнүн мекемесин көзөмөлдөш керек да. Бир жыл мурун билген нерсени күнүгө келип, мугалимдер окупай атса, ата-энени чогултуп айтыш керек эле да. Ай, силер моундай мектепте окуп атасыңар, кеткиле десе, биз кетип башка мектепте окуп бүтөт элек да. 14-й yılda Bilim Berüü jana İlim Ministerligi malumat jıyın kurup, IQ mektebi boyunca malumat berip, masele boyunca pozisyası bekem ekenin bildirişti. Alardın eksternat boyunca lisenziyası jok bolgonduktan Bilim Berüü jana İlim Ministerligi okuçularga attestat bere albayt. Bilim Berüü Ministerinin orun basarı Toktoyu Aşınbayevanın aytımında IQ mektebi gündüzkü jana sırttan okuuga lisenziya alıp, birok eksternat boyunca tiyeşelüü dokumenttери bolgon emes. Бардан кызыгы менчик мектеп 1 жыл мурун экстернат системасы менен 19 окуучуга аттестат берген. Былтыр дагы мыйзамсыз кеткен, ошондуктан тиешелүү кызматтык адамдар сөзсүз түрдө мыйзамдын алкагында жооп берет. Демек бул иште министрликтин дагы кайсы бир кызматкердин катышы болушу мүмкүн экен? Муну териштирүү иши өзү далилдейт. Министрлик 84 окуучуга быйыл аттестат берилбей турганын, бирок 11-чи классты мыйзамда окуп бүтүүгө шарт түзүлөрүн билдирди. Кто может комментировать? Мы Сазаттык Айбек меня зовут. IQ окуу тарбиялык комплекси 2019 жылы катталып, ага Мадина Кубаева ээлик кылат. Мектеп Токмок шаарында жайгашканы менен анын директору Кубаева Бишкектеги ИСТО окуу жайында отурат экен. ИСТО Мадина Кубаеванын атасы Борис Кубаевка таандык. Министерство говорят, что у вас нет лицензии. Лицензия на образовательную деятельность есть. Она вот это экстернат нет? На экстернат нет. Нету? Да. Получается, обучали незаконно или как вы можете это объяснить? Давайте я не буду давать комментарии, у меня таких полномочий нет. IQ мектебинин жетекчилиги юристи бизге комментарий берүүгө макул болушкан жок. Бирок алар билим берүү боюнча лицензиясы бар экенин айтышса, Билим берүү министрлиги өзүнчө документ керек болчу дешет. Эми алардын маселесине укук коргоо органдары чекит кое турган болуп калды. Биз азыр эң башкы маселе балдарга аттестатты беришибиз керек да, анан тийиштүү органдар менен мектеп да министрлик анан өз ара чечип алышы керек да бул иште. Билим берүү министрлигинин маалыматына караганда быйыл Кыргызстан боюнча 152 окуучу экстернатка арыз берип, алардын 108 гана сынактан өтүшкөн. Айбек Бийбосунов, Таран Никенбердиев, Азаттык. Сиз бүгүн Азаттыкта жаңылыктар программасын көрүп жатасыз. Орусиянын президенти Владимир Путин Вагнер менчиктик аскер компаниясы жок экенин билдирди. Жал Абадтын Чаткал районундагы 4 айылдын тургундары ген казууга каршы митингке чыкты. Кыргызстанда шайлоодо добуш берүүгө катышпай койгон жарандарга 5000 сом айып салуу боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Алдыда ушул жана башка кабарлардын топтому. Неоднократно об этом говорили.
Rusya'nın prezidenti Vladimir Putin Wagner men tik askerdik kampaniyası joq ekenin bildirdi. Putin Kommersanttın kabarçısı Andrei Kolesnikovka bergen mayeginde Wagner'din negizdi ölçüsü Evgeni Prigojin jana anın komandirleri menen joluqkanın 24 iyundagı okuyalar maalındagı jana soğuş talasındagı hareketlerine baa bergenin bildirdi. Jurnalistin Wagner'din tagdırı turaluu suroosuna Putin al kampaniya joq ekenin bildirdi. Bizde mentik askerdik uyumdar turaluu mıyzam joq da. Жок кандай компания деп жооп берди Путин. 2 аптадан мурда орус президенти Вагнер компаниясынын толугу менен өкмөт каржылап келгенин, 1 жыл ичинде мамлекеттик бюджеттен 86 миллиард рубль алганын айткан. Евгений Пригожин 23-24 июнь күндөрү куралдуу козголоң уюштуруп Москваны көздөй жөнөгөн. Башкалага аз калганда ал артка кайтаарын жарыялаган. Ошол маалда Пригожинди саткын деп атаган Путин 29 июлда аны кайра Кремльде кабыл алганы белгилүү болгон. Жикчил тоолу Карабак аймагынын борбору Степанакерт шаарында 6000 киши Латин коридорун Азербайжандын жаап салышына нааразылык билдирип чыкты. Бул коридор Арменияны тоолу Карабак менен байланыштырган жалгыз жол. Азербайжандын мамлекеттик чек ара кызматы 11 июлда Латин коридору убактылуу жабылганын, буга Армениядан бараткан Кызыл Чырым энералык уюмунун автоунаасында ар кандай мыйзамсыз буюм тайымдардын аныкталышы себеп болгонун билдирген. 14 июлда өкмөт жыйынында Армениянын премьер-министри Никол Пашинян Латин коридорунун жабылышын айыптады. Энералык Кызыл Чырым комитети Азербайжандын аткезчилик тууралуу дооматтарын четке кагып, буга чейин уюмда иштеп кеткен айрым айдоочулар Кызыл Чырымдын ээн белгиси жабыштырылган автоунааларда айрым товарларды алып өтүүгө аракет көргөнүн, бирок ал адамдар мурда эле иштен кеткенин түшүндүрдү. Эл аралык мыйзамдарда Тоолу Карабак Азербайжандын аймагы болуп эсептелет. Ал жакта 100 миңдей этностук армян отурукташкан. Жалал-Абадтын Чаткал районундагы Карабулак, Айгыржал, Белкапчыгай жана Канышкыя айылдарынын тургундары Аташ Чапкан компаниясынын райондо кен казышына каршы болууда. Алар чалгындоо жана кен казуу иштери башталса, 4 айылдын айдоо жерине жана сууга зыяны тиерин айтып жатышат. Бүгүн алар Канышкыядагы акимчилик алдына чогулуп, Чаткал районунун акими Алтынбек Сеңирбаевдин кызматтан кетишин талап кылышты. Алтынбек Сеңирбаев Аташ Чапкан ишканасы Түлөбөрдү участкасынан 10 гектар жерди чалгындоо жана иштетүү үчүн лицензия алганын, айыл тургундарынын нааразылыгынан улам иш убактылуу токтотулганын билдирди. Азаттык буга чейин Чаткалдагы Алтын Казган, Эти Бакыр, Териксай жана Vertex Gold компанияга байланыштуу иликтөөлөрүн жарыялап, чачыранды алтын казып жаткан компаниялардын дээрлик бары пайдасынан, кирешесинен жана сатуудан салык төлөбөй турганын көрсөткөн. Лицензиялар колдон колго өткөн, айрым учурда ээси ким экени белгисиз учурлар бар экени аныкталган. Чаткалда токой, тал терек кыйылып, дарыя суулардын нугу бузулгандыктан жана айлана чөйрө кайра калыбына келтирилбегендиктен чачыранды алтын казууга мораторий киргизүү талабы байма-бай көтөрүлүп келет. Кыргызстанда шайлоого добуш берүүгө катышпай койгон жарандарга 5000 сом айыппул салуу боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Анын демилгечиси депутат Тазабек Икрамов мындай норманын иштелип чыгышына соңку жылдары добуш берүүчүлөрдүн саны азайганы себеп болгонун Азаттыкка билдирди. Ал коом шайлоого мамлекеттик чечимдерге кайдыгер болуп жатканын, президенттик, парламенттик шайлоолор жалпы шайлоочулардын 30% менен гана өтүп жатканын белгиледи. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматында 2021 жылы өткөн президенттик шайлоого шайлоочулардын 39%, парламенттик шайлоого 34% катышкан. Бир мандаттуу номер 26 Ленин округунда быйыл 28 майда өткөн шайлоого 124 миңден ашуун шайлоочунун 17 миңдей гана же 14%га жакыны гана катышты. Бул Кыргызстанда эң аз шайлоочу катышкан шайлоо болуп калды. 13-чү июлдун кечинде Азаттык радиосунун YouTube каналы хакердик чабуулга кабылды. Мындай чабуул болгонун Google корпорациясынын YouTube командасы ырастады. Ушул тапта каналдын ишин толук калыбына келтирүү аракеттери жүрүп жатат. Азырынча каналга ким, кандай максатта чабуул койгону такталууда.
Azattıktın sonku videoların başka sosyallık tarmaktardağı barakçalarımızdan görüp tursağınızdar bolot. Bundan çıkarı Azattık Çekit.org saytı bugünden tartıp ülkenin bardağı aymaktarında açılışı gerek. Eğer de Azattık Çekit.org deregindegi saytıbız açılbay jatsa, kaysı internet provider'e jına, kaysı aymakta ekenin jazıp, ekranına turgan dareg arkuluğu bizge kabar beriniz. Эми башка кабарлардан дрон менен асмандан тартылган видеодо АКШнын Калифорния штатындагы пляжда серферлердин жанында чоң ак акула сүзүп жүргөнү так көрүнүп калган. Бактыга жараша акула эч кимге кол салбай серферлердин жанында гана калкып турду. Бул видео 8 июлда тартылган АКШнын Калифорния штатындагы Сан-Онофре шаарындагы жергиликтүү пляжда серферлердин жанында кадимки ак акула сүзүп жүргөн. Ал толкунду күтүп турган серферлерди чоочуткан эмес, спортчулар адаттагыдай эле машыгуусунда уланта берген. Акула дагы серферлерге анча деле кызыккан жок көрүнөт. Ал жөн гана адамдарга байкоо салып тургандай. Белгилей кетсек, Американын Улуттук океан жана атмосфера башкармалыгынын маалыматы боюнча акулалар сүрдүү коркунучту туюлган менен адамдарга сейрек кол салышат. Урматтуу көрөрман, Маданият жана маалымат министрлигинин чечими менен Азаттык Чекит.org сайтына былтыр октябрда коюлган бөгөт алынды. Бүгүнтөн баштап өлкөнүн бардык аймактарында биздин сайт ачылышы керек. Эгерде Азаттык Чекит.org дарегиндеги сайтыбыз ачылбай жатса, кайсы интернет провайдери жана кайсы аймакта экенин жазып бизге кабар бериңиз. Биздин сайттан өлкөдөгү жана дүйнөдөгү окуялар боюнча ыкчам жана бейтарап маалыматтарды окуя аласыз. Азаттык элдин жана эркиндиктин үнү. Мындан башка кабарлар кесиптештеримдин аркылуу макала баяндары Азаттык Чекит.org сайтыбызда турат. Ошондой эле Азаттыктын соц тармактардагы баракчалары да күнү-түнү сиздин кызматта. Ушуну менен бүгүн Азаттыкта жаңылыктар программасы бул аптадагы ишин жыйынтыктайт. Бир жума бою Бишкек студиясында түз эфирде мен Жазгүл Эгембердиева иштедим. Алдыдагы демалыш күндөр ойдогудай өтсүн. Саламатта туруңуз.